Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 15 август 2026 жыл, Бишкек шаары, Фере көчөсүндө жайма базар болот ишемби, жекшемби күндөрү. Мына, элдер дагы өтө көп. Бул жактан тартып көрсөтөмүн. Бул жердин эң жакшы жери, өзүң тандап аласың. Дарбыздар дагы чоң чоң. Мына, дарбыздар 25 сомдон экен килограмм. Караңыздар, туугандар, жүзүмдөр 120 сом, 60 сомдон. Коон, э? Дене. Я. Дене. Коон экен. Мына, эттин баасын дагы тартып көрсөтөлү, канчадан болуп атыптыр. Кой эти канча экен, уй эти? 780, 800 уйдуку. Койдуку 900, 950. 900, 950 койдуку, 780, 800 сом уйдуку. Мына, достор, анда бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Туугандар, мына, жумурткаларды да көрсөтөйлүчү. Жумуртка адамдар көп алып атат. Ассалам алейкум, иним, жумуртка канчадан болуп атат, айтчы? 10 сомдон. Мына, могу дагы 10 сом. Мына, чоң чоң 10 сомдон экен. Жумуртка арзандаптыр, э? Булар 13 сомдон. Жакшы. Ушул жерде иним ар дайым ушул жерде көп көп жумуртка сатат. Мына, байкемдер да, эжемдер да алып атат дегендей. Ишемби, жекшемби күндөрү келиңиздер, эгерде ушул жака жакын жерде болсоңуздар. Арзан базар, менин оюмча, тандап тандап ала бересиздер. Мынакей, сабиздер 80 сомдон, сары, кызылы 50 сомдон, картошка 25 сомдон. Мындай жайма базар. Караңыздар, туугандар. Жүзүмдөр 200 сомдон экен, шабдалылар 100 сомдон экен. Перец, болгаркалар, болгарскийлер. Болгарка дейм, болгарский перецтер 50 сомдон экен. Картошканын пакети 350 сомдон экен. Мынакей, бул пакети болсо 200 сом. Достор, ушундай. Помидор 30 сом. Пияздар бар экен. Пияздар канчадан экен? О, канча пияз? 230 сом. Ушул мешок. Мынакей. 230 сом дейт. Туугандар. Бул жакта эмне бар экен? Май бар экен. Май канча, май? 1 литр май. Канча сом? 170. 170 сом. 170 сом. Мынакей, помидордун баалары бул жерлерде 50 сомдон, 35 сомдон бар экен. Туугандар, ой, кечиресиз. Жүзүм 100 сом, а жок, 150 сомдон мындай жүзүм бар экен. Шабдалылар 100 сомдон экен. Сабиздер 40 сом, пияздар 35 сом, картошка 35 сом. Жумуртка 14 сом, домашний дейт. Бадыран канча экен, бадыран? Бадыран канча? 40 сом, байке. Мына, 40 сом. Бадыран 40 сом. Баклажандар 50 сом. Болгарский калемпирлер 60 сом. Мындай помидор 40 сом. Салаттарга. Көрүңүздөр. Эл дагы көп. Эртең дагы болот бул жакта базар. Бул жерде өзүңүздөр тандап аласыздар, ошонусу жагат магачы. Салып бербейтин алла экен, көрдүңүздөрбү? Баклажанды тандап алып атат. Жумшагын албайт. Караңыздар. Могу жүзүмдөр 130 сом. Рахима, 150 сом. 30 сом. Помидор көп, мына, салатка. Достор, туугандар. Ой пикирлерди жазыңыздар. Бул жерде кулпунай бар экен. Элдер көп. 200 сомдон экен. Кулпунай 200 сом. Өрүктөр. Өрүктөр 100 сом экен. Алалы. Өрүктөр 100 сом экен. Дарбыздар канчадан? Дарбыз канчадан экен, дарбыз? 30 сом. Чоң чоң дарбыздар. Кандайсыз? Мына. Каяктын дарбызы? Беловодскийден келди. Мына, дарбыз. Мощный. Сочный, мощный. Спартак Сөлөк. Мына, Спартактан келипти, Беловодскийден. Бүгүн, эртең буюрса, соодаңыздарды берсин. Жакшы сатып алыңыздар. Мына, дарбыздар. Дыйкандар алып келиптир да. Мынакей, бадыраңдар 50 сомдон, анан 80 сомдон. Мына, капуста канча, капуста? 40 сом экен капуста. 350 сом, 10 кило. 40 сом, 35 сом пияз. 320 берет. Завтра вечером. Мобу пакет канча килограмм чыгат? 200. Канча килограмм? 5. 5 килограмм. 200. 5,5, 5700 бар. 5700 дейт. 200. Биз дагы ушул жактан соода кылабыз негизи. Бир жумалык. Мына балдарга өрүк, кулпунай, банан деген нерселерди алып. Жакшы да, базардын баалары дагы. Өзүң тандап аласың. Мынакей, Баткен Лазер 200 сом, Баткен Аленга 150 сом, Бальдо 135, Ташкент 220 лазерлер. Сахар канча экен? 80 сом сахар. Кум шекер. Дагы кичине кичине түшүрүп берет. Краснодар 100 сом экен.